12-бөлүм. Хижраттын 4-жылы. Ражи окуясы. Хижраттын 4-жылы. Сафар айы. Ухуд согушунан кийин мусулмандар алсырашты деген ойго түшкөн тегеректеги кээ бир араб уруулары исламдын борбору Мадинага каршы айрым кыймылдарды жана аракеттерди көрө башташты. Аракетке өткөндөрдүн бири Хузайл уруусунан чыккан Халид бин Суфиян болчу. Пайгамбарыбыз Мадинага багытталган жүрүшкө даярдыктарынан маалымат алуу максатында Суффа сахабаларынан Абдуллах бин Унайсты кабарды тактоо үчүн жөнөттү. Тараган кабардын тууралыгын, жүрүштүн пландалгандыгын Халид бин Суфияндын өзүнөн уккан Абдуллах бин Унайс мүмкүнчүлүктөн пайдаланып, аны кылычы менен өлтүрүүгө жетишти. Бул окуя тегеректеги урууларды кандайдыр бир мөөнөткө унчукпай, кыймылсыз турууларына алып келди. Бирок бул окуя алардын мусулмандардан өч алуу жана кол салуу үчүн жасай турган ач көздүктөрүн курчуткандыгы чындык болчу. Жашырынган душмандар мусулмандарга ачык каршы чыга албасын түшүнүшкөндөн кийин, алар өч алуу сезимин канааттандыруу үчүн бөлөк жолдорду издей башташты. Бейкүнөө кейипке кирип, адал жана кара урууларына таандык алты кишилик бир топ Мадинага келип, мусулман болушканын айтып, пайгамбарыбыздын алдына киришти. «О Расулуллах, уруубуздун ичинде ислам жайылды. Сахабаларыңдан бир канчасын ислам өкүмдөрүн жеткирип, Куран окуп үйрөтүү үчүн биз менен бирге жибер», – деп суранышты. Расулу Акрам исламга кызмат кылар баюу жана макул көрүнгөн бул талапты жоопсуз калтырбай, Марсат бин Абу Марсаттын башчылыгында 10 сахабаны келгендер менен кошо жөнөттү. Иршат, мындайча айтканда, туура жол көрсөтүү вазыйпасы менен чыккан 10 сахабанын ысымдары белгилүү, жетөөсү булар: Марсат бин Абу Марсат, Халид бин Абу Букайр, Абдуллах бин Тарык, Асым бин Сабит, Хубайб бин Ади, Зайд бин Дасинна жана Муаттыб бин Убайд. Иршат тобу хузайлыктарга таандык Ражи деп аталган суунун башына келгенде, одоно чыккынчылык менен жасалган кыянатка тушкандыктарын түшүнүштү. Бир заматта Лихян уруусунун 100 чакты жаачыларынын чабуулуна кабылышты. «Биз мусулман болдук, бизге иршат тобун жибер», – деп жалбарган бул кишилер эми мусулман муршидтерди лихяндардын жаачыларына салып беришти. Мусулмандар кылычтарын суурушуп, бир тоого чегиништи. Кылычтары менен коргонушканы менен көпкө чыдай алышкан жок. Кыянатчылар мусулмандар калкаланган тоону курчап алышты. «Эгерде түшүп багынсаңар, өлтүрбөйбүз», – деп кыйкырышты. Мусулман мугалимдер мушриктердин бул сөздөрүнө ишенишпей, багынууну четке кагышты. Мужахидтерден Асым бин Сабит: «Мен эч качан мушриктерге туткунга түшүп бербейм деп ант бергем. Аллахка касам ичем, мен бул капырларга эч качан багынып бербейм», – деди да, «Аллахым, абалыбызды Расулаллахка билдир», – деп дуа кылды. Ошол эле мезгилде мушриктерге ок жаадырып жатты. Жаа атып жатып: «Мен эмне үчүн чабышпашым керек? Күч кубатым ордунда, окторум жанымда, жаам мыкты. Өлүм чындык, дүйнө маанисиз жана өтүүчү, тагдырга жазылган албетте башка келүүчү. Инсандар эртеби кечпи Аллахка кайтышат. Эгер мен чабышпасам силер менен, апам баласыз калсын», – деп жатты. Бул эр жүрөк сахаба огу түкөнгөндө найзасын колдонууга өттү. Ал да сынганда кылычын карманды. Ошентип бир топ мушрикти жерге сулаткан соң, акыры дубасы бул болду: «Аллахым, мен сенин диниңди коргоого аракет кылдым, сен да жасатымды мушриктерден корго». Бөлөк сахабалар да каарманча салгылашышты. Бирок 100 кишиге каршы 10 киши. Эмне кыла алмак? Акыры арасында Асым бин Сабит разиаллаху анха болгон жети сахаба мушриктердин огунан шейит болушту. Калган үч сахаба мушриктерден өлтүрбөй турган бекем убада алышкан соң багынышты. Мушриктер үчөөнү жааларынын жиптери менен бекем байлап, Меккеге жол тартышты. Максаты аларды жүрөктөрү кек менен жекке толгон Курайш мушриктерине сатуу болгон. Жолдо Абдуллах бин Тарык мүмкүнчүлүк таап качып кетти. Бирок бул качыш жашоого эмес, шейиттикке жеткирди. Мушриктер ыргыткан таштан шейит кетти. Калган Зайд бин Дассинна менен Хубайб бин Адиди Меккеге алып барып, мушриктерге салып беришти. Асым бин Сабит Ухуд согушунда Сулафа аттуу кутурган мушрик аялдын эки уулун өлтүргөн. Бул кара ниет аял Азирети Асымга жете турган болсо, баш сөөгүнө шарап куюп ичүүгө ант берген. Лихян уулдары да муну билишчү. Ушул себептен канкорчо шейит кылышкан Азирети Асым бин Сабиттин башын алып, Меккедеги ушул аялга алып баргылары келди. Бирок Аллах аларга бул мүмкүнчүлүктү берген жок. Асым бин Сабит разиаллаху анха шейит болоорунан аз мурун: «Аллахым, мусулман болгон күнүмдөн бери сенин улуу диниңди коргош үчүн напсимди курман чалдым. Бүгүн акыркы күнүм, сен да менин жасатымды мушриктерден корго», — деп кылган дубасын Аллах Таала кабыл кылган. Мушриктер денесинин баш жагына жакындайын дешкенде, аарылардын уюгу пайда болуп, аларды денеге жакындатпай коюшту. Айласыздан денени эртең менен алалы деп кете беришти. Бирок эртең менен келишкенде, дене ордунда жок болуп чыкты. Айраң таң болушту. Аллах Таала бул улуу сахабанын денесин булганыч мушриктерге кол тийгиздирбестен түндө жамгыр жаадырып, сел менен алып кеткен болчу. Азирети Хубайб менен Азирети Зайдтын шейит болушу. Лихян уулдары Меккеге алып келген Азирети Хубайб бин Ади менен Зайд бин Дасиннани Бадырда көп туугандары өлтүрүлгөндөр сатып алышып, абакка камашты. Курайштын чечими боюнча бул эки сахабаны өлтүрүш керек болчу. Бир мөөнөткө чейин эзип кыйнашкан соң, экөөнү Таним деген жерге алып барышты. Эки эр жүрөк сахаба акыркы жолу кучакташып, бири бирине кайрат айтышты. Таним деген жер кудум майрам жайы болгонсуп, бала бакыра, жаш кары, аял эркекке жык толду. Бул эки сахабанын дуушар болоор адилетсиз, ырайымсыз мыкаачылыкты көрүүгө келишкен. Эркиндикти жана адамгерчиликти тебелеген жан кыйгычтарды алкыштоого чуркашкан. Жарым жартылай чала бүткөн Ухуд жеңиши менен Бадырдагы жеңилишинен ызасы чыгып бүтө элек канкорлор ушул эки коргоосуз, куралсыз, бейкүнөө сахабаны дарга асуу менен ачуусун чыгарып, өчтөрүн алгылары келди. Азирети Хубайбдын шейит болушу. Чуңкур казылып, дар орнотулду. Азирети Хубайбты дарга алып барышты. Көңүлү Аллахтын жана Расулунун махабаты менен толуп турган Азирети Хубайбта олку солкулук, тынчсыздануу, кыпынчалык да көрүнбөдү. Аллахтын дини үчүн шейит болууну эң чоң сыймык деп билди. Эки рекет намаз окууга уруксаат сурады. Уруксаат берилгенде, бүткүл ыкласы менен улуу эгесине бурулду. Эки рекет намазын бүтүрүп, мушриктерге бурулуп: «Аллахка касам ичем, эгер Хубайб өлүмдөн коркуп намазын узартып жатат дебегениңерде, намазымды узун окумакмын», — деди. Азирети Хубайб бул аракети менен өлтүрүлүүдөн мурда эки рекет намаз окуу адаты менен сүннөтүн баштаткан алгачкы инсан болду. Мушриктер ага: «Мухаммаддын дининен баш тартып, ата бабаларыңдын динине кайтсаң, жан соога беребиз», — дешти. Эр жүрөк сахаба: «Аллахка касам ичем, жок, исламдан такыр баш тартпайм, атүгүл дүйнө ичиндегиси менен бирге берилсе да кайтпайм», — деп жооп берди. Анда мушриктер: «Чыныңды айтчы, азыр сенин ордуңда. Мухаммад болгондо, сенин ордуңа ал өлтүрүлгөндө ыраазы болмоксуң, туурабы?» – дешти. Ички дүйнөсү Расулуллахка болгон сүйүү менен жанып күйгөн сахабадан келген жооп каапыр киши өлтүргүчтөрдү айраң таң калтырып, бүткөн боюн дүркүрөттү. «Аллахка касам ичип айтам, пайгамбарыбыздын бутуна тикенек киргенден көрө үйдөн, жашоомдон, бала бакырамдан айрылууга ыраазымын». Мушриктер мындай курманчылыкты көрбөгөндүктөн, Аллах менен Расулуна байлануунун таттуу убакыты алардын жан дүйнөсүндө жашабагандыктан, Хубайб азиреттеринин бул жообуна күлүштү. Айланасын караган бул улуу инсан бир да жарык жүз көрбөй, ырайлары суук, ширктин жийиркеничи жүздөрүндө чагылып тургандарды көрдү. Ошончонун ичинде Расулуллахка салам жеткирер бири жок эле. Жашоосун курман чалып жаткан Расулаллахка жеке өзү салам жолдоодон бөлөк чарасы жок эле. Аллахка мынтип жалбарды: «Аллахым, азыр душмандан бөлөк жүз көрбөй турам. Аллахым, бул жерде саламымды Расулуңа жеткирер эч ким жок, саламымды ага жеткире көр. Аллахым, сен бизге Расулуңдун пайгамбарлыгын билдирдиң, бизге ыраа көрүлгөндөрдү ага эртең менен билдир». Бул аянычтуу дуба кылынып жатканда, Расулу Акрам Мадинада Хубайбтын саламын «Алайкассалам» деп кабыл алды. Андан соң сахабаларына карап: «Курайш Хубайбты шейит кылды», – деп айтты. Азирети Хубайб колу буту мамыга байлануу күтүп жатты. Бет маңдайында аталары өлтүрүлгөн 40 жаш бала найза кармап турушту. Буйрук алышып, төрт тараптан найзаларын бул улуу сахабанын денесине матыра башташты. Хубайбтын кыйналып жатып рухун таслим этишин каалашты. Бир маалда азирети Хубайбтын жүзү Каабага бурулду. Бул үчүн Аллахка мактоо айтты: «Жүзүмдү өзү, Расулу жана момундары ыраазы болгон кыбылага бурган Аллахка чексиз мактоолор болсун», – деди. Курайш мушриктери буга да ыраазы болбой, анын жүзүн Каабадан тескери бурушту. Бирок курманчыл сахаба Каабага караган бойдон шейит кеткиси келди. Ырайымдуу Раббисине: «Аллахым, эгер сенин кайырлуу бир кулуң болсом, жүзүмдү кыбылаңа бур», – деп акыркы күчүн жыйнап жалбарды. Кыбылага бурулган азирети Хубайбтын жүзүн экинчи эч бир жакка бура алышпады. Азирети Хубайбтын руху бийик ааламдарга көтөрүлүү учуруна аз калган. Рухун тапшыруудан мурун Аллах менен Расулуна болгон ыйманы менен сүйүүсү үчүн өзүнө кылынган бул зулумду, кыйноону туура көргөндөргө: «Аллахым, курайш мушриктерин оңдурба, талкала, жандарын бир бирден ал, эч бирин соо койбо, Аллахым», – деп каргыш дуба кылды. Бийик добуш менен айтылган бул каргыш дуба Таним жергесин жаңыртып каптап, ыймансыз жүрөктөргө коркунуч бүрктү. Бирөөсү жер карап жата калды, бирөөсү кулагын жаба калды. Бул коркунуч азирети Хубайбтын шейит болушунан кийин да көпкө өкүм сүрдү. Найзалар көкүрөгүнө батырылган азирети Хубайб ошол сабак аларлык көрүнүш ичинде Аллахтын барлыгын, бирлигин, Расулунун акыйкат пайгамбарлыгын тастыктоодо акыркы күчүн топтоп, ширкчилдердин беттерине кыйкырды да, жашоосун шейиттик мартаба менен аяктады. Ушинтип, Аллахтын жолунда даргада рухун тапшырган биринчи мусулман болду. Кезек азирети Зайдта. Азирети Хубайбтын шейиттигин азирети Зайдтын шейиттиги уламак болду. Мушриктер аны да даргага байлашкан. Азирети Хубайбка кылынган сунуштар ага да кылынды. Бирок бул улуу сахабада Хубайб берген жооптун так өзүн тартынбастан берди. Бул көрүнүшкө таң калган Абу Суфиян баа берүүсүн жашыра албай: «Мен инсандардын арасында анын сахабалары Мухаммадты сүйгөндөй бир да кишини алигиче көрө элекмин», – деди. Сунуштарынан жыйынтык ала албаган мушриктер азирети Зайдты жаалар менен аткылашып шейит кылышты. Денеси даргада байлануу калган улуу сахабанын руху. Ошол маалда кайсы бийик ааламда учуп жүрдү болду экен? Эки сахаба тең ыймандарында, Аллах менен Расулуна болгон садакатта, кыпынчалыкта ар-сар болушпастан, мына ушундай суктанаарлык сонун көрүнүштө өмүр дептерлеринин акыркы барактарын жабышты. Бири Мауна кайгылуу окуясы. Хижраттын 4-жылы, сафар айы. Бани Амир уруусунун башчысы Абу Бара Амир бин Малик пайгамбарыбызды зыярат кылуу максаты менен Мадинага келди. Абу Бара Расулу Акрам менен мусулмандарга дос, ак ниет бир инсан эле. Пайгамбарыбызга белекке эки ат, эки төө ала келген. Бирок Расулу Акрам: «Мен мушриктердин белегин кабыл кыла албайм. Эгер белегиңдин кабыл болушун кааласаң, мусулман бол», – деп аны мусулман болууга чакырды. Абу Бара ошол учурда мусулманчылыкты кабыл кылбаса да, исламиятка болгон алакасын да үзгөн жок. Пайгамбарыбызга: «О Мухаммад, мени чакырган диниң өтө сонун, өтө абройлуу дин. Уруум менин сөзүмдү угат. Эгер бир канча сахабаңды Куран жана сүннөт үйрөтүү үчүн жибере турган болсоң, чакырууңду кабыл алаарынан үмүттөнөм», – деди. Расулу Кибрия нажид элине анча ишенчү эмес, сахабаларына кыянаттык кылып коюшпасын деп тынчсызданды. Бул тынчсыздануусун «Нажид элине киши жиберүүдөн корком» деп ачык айтты. Бирок Абу Бара кепилдигин берди: «Кепилдикти мен берип жатканда, нажиддиктер аларга тийгенге батынып эле көрүшсүн», – деди. Абу Баранын ишеничтүү сөзү пайгамбарыбыздын тынчсыздануусун кетирди. Акырында 40 же 70 кишилик иршат, мындайча айтканда, туура жолго үндөө тобун жөнөтүүнү чечти. Алтоо мухажир, калгандары ансар болчу. Баардыгы суффалыктар эле. Башчылыкка Мунзир бин Амр дайындалды. Пайгамбарыбыз нажид элине жана Амир уулдарынын башчыларына иршат тобу менен бирге кат жөнөттү. Иршат тобу Бири Маун деген аймакка келишти. Бул жер Мадинанын чыгыш тарабында, Сулайм менен Амир уулдарынын журттарынын ортосунда турган Сулайм уулдарына таандык суу кудук эле. Бул жерден Азирети Расулуллахтын катын Амир бин Туфайлга жеткирүү милдетин Харам бин Милхан алды. Бул сахаба катты ал кишиге алып барып тапшырды. Катты алган Амир окуп да койбостон, элчи сахабаны ошол жерден шейит кылды. Улуу шейиттин бул кыянатчынын соккулары астындагы акыркы сөзү ушул болду: «Аллаху акбар! Каабанын улуу Роббисине касам ичем, утуш менен кетип жатам». Амир бин Туфайл бул бейкүнөө сахабаны өлтүрүп эле тим болбостон, Амир уулдарын топтун бөлөк сахабаларын да өлтүрүүгө жардамга чакырды. Бирок Амир уулдары Абу Барага келе турган иршат тобуна тийбейбиз деп убада беришкендиктен, жардамга келишкен жок. Амир уулдарынын жардамдан баш тарткан жообун алган Амир өзү сыяктуу көздөрү канга, кекке толгон Сулайм уулдарынан бир канча уругунун жардамын камсыздады. Баары биригип, Мауна кудугунун жанында бейкапар жооп күтүп жатышкан бейкүнөө сахабаларды өлтүрүү максатын көздөп жатышкан. Катты алып келген сахабанын кечиккенинен эс алып жатышкан сахабалар Мауна кудугун таштап, абалды билүү үчүн Нажид аймагын карай жол алышты. Так ошол маалда маңдайларынан куралчан мушрик тобу бетме бет чыга келбеспи. Сахабалар кылычтарын сууруп, өздөрүн курчоого алгандарга: «Аллахка касам ичебиз, силер менен эч кандай ишибиз жок. Биз бир гана пайгамбарыбыздын берген тапшырмасын аткарууга жол жүрүп баратабыз», – дешти. Бирок канга суусаган мушриктер бул сөздөргө маани беришкен жок. Чечим алдын ала кабыл алынган. Исламды жана ыйманды үйрөтүү милдети менен чыгышкан бул курманчыл, жигердүү сахабаларды бир бирден шейит кылышмак. Баштарына кандай нерселер түшөрүн түшүнүшкөн сахабалар алакан ачып, ырайымдуу Раббилерине: «О Раббибиз, абалыбызды Расулуңа жеткирер бул жерде эч кимибиз жок. Саламыбызды ага сен жеткир. О Раббибиз, пайгамбарың аркылуу коомубузга кабар бер: биз Раббибизге жеттик, Раббибиз бизден ыраазы болду жана бизди ыраазы кылды, деп жалынышты. Жабраил алейхисалам бул эр жүрөк сахабалардын саламы менен абалын Расулу Кибрияга заматта жеткирди. Саламдарына «Алейкумуссалам» деп жооп берген Расулу Акрам сахабаларына бурулуп, бул курманчыл бир туугандарын мушриктер шейит кылганы жаткандарын кабарлап, аларга Аллахтан кечирим тилөөлөрүн суранды. Пайгамбарыбыз сахабаларына бул кабарды айтып жаткан маалда иршат тобундагы бир канча сахабадан бөлөгүнүн баардыгынын денелери найзалар менен тешкиленип, соо жерлери калбай шейит болушкан. Ошол топтун ичинен экөөсү төө кайтарганы кетишкен болчу. Ал эми дагы бирөөсүн болсо шейит болгондордун арасында өлдү дешип таштап салышкан болчу. Төө кайтарган эки сахаба аздан соң Бири Мауна жергесине кайтышып, коркунучтуу көрүнүшкө кабылышты. Жүрөктү канаткан сахнаны көрүп, көз жаштарын төгүштү. Бирөөсү өзүн кармай албай, мушриктерди кууп жетип, алар менен жанын аябай шейит болгуча салгылашты. Экинчиси болсо туткунга алынып, бирок кийинчерээк кое берилди. Шейиттердин арасында өлдү делип аман калган Кааб бин Зайд азиреттери Мадинага кайтып келди. Пайгамбарыбыздын каргыш дубасы. Бул тандалган сахабалардын кыянатчыл кол салуунун курманы болгондуктарына пайгамбарыбыз өтө терең кайгырды. Анас бин Малик Расулуллахтын Маунада шейит кылынган сахабаларга күйүп кайгырганынчалык эч кимге, эч нерсеге кайгырганын көргөн жокмун дейт. Тарткан терең кайгысы пайгамбарыбызды бул түркөй караңгылыкта калгандарга каргыш дуба кылууга мажбурлады. Кабар алган түндүн багымдат намазында биринчи рекеттен кийин экинчи рекеттин рүкүсүнөн турганда ушул каргыш дубаны кылды: «Аллахым, Мудар урууларына каарыңды төк. Аллахым, алардын жылдарын Жусуп пайгамбардын каатчылык жылдарындай оор кыл, баштарына тарчылык алып кел. Аллахым, Лихян уулдарын Адал, Кара, Зип, Рил, Захван жана Усая урууларын сага тапшырдым, анткени алар Аллах менен Расулуна каршы чыгышты». Пайгамбарыбыз бул каргыш дубасын бир ай бою ар бир намаздан соң улантты. Асхабы кирам «Оомин» деп жатышты. Ааламдын сыймыгынын бул каргыш дубасы кабыл болду. Аз убакыттан соң аты аталган аймакта каатчылык башталды. Жаан жаабай, суулар тартылып, ар тарап куурап күйүп жатты. Абу Барада пайгамбарыбыздын «Бул Абу Баранын кылганы» дегенине жана коргоо кепилдигин жээни Амир бин Туфайлдын кылмышкерче бузганына чыдай албай, кайгыга батып ооруп калды да, көп өтпөй каза болду. Арты артынан болуп өткөн Раджи жана Бири Мауна каргашалуу окуясында 80дей тандалма сахабалар шейит болду. Пайгамбарыбыздын келишимге бекемдиги. Мударилерден экенин айтып, кандуу окуядан аман кутулган Амр бин Умайя Мадинага жөнөдү. Жолдо эки кишиге кездешти. Бири Маунада сахабаларды шейит кылган уруунун кишилери деген ой менен мүмкүнчүлүгүн таап, аларды өлтүрүп койду. Мадинага келип, болуп өткөндү кабар бергенде, Расулу Акрам: «Кандай гана жаман иш кылгансың», – деди. Анткени бул эки киши Амир уулдарынан болчу жана мурун Мадинага келип, пайгамбарыбыз менен кезигип кетишкен болчу. Кетип жатышканда Расулу Акрам аларга кол тийбестик жазуусун берген. Амр бин Умайя өлтүргөн кишилери мына ушулар болчу. Кол тийбестик жазуусу жөнүндө өлтүрүлгөн эки киши менен пайгамбарыбыздан бөлөк эч ким билген эмес. Буга карабай, Расулу Акрам берген сөз мындан кабары жок сахаба тарабынан бузулгандыктан улам өлтүрүлгөндөрдүн куну төлөндү. Ушундайча түзгөн келишимде берген убадасына. Бекемдигин көрсөттү. Надыр уулдарына казат. Хижраттын 4-жылы, Раббиуллавал айы, биздин замандын 625-жылы. Надыр уулдары Азирети Харун алейхиссаламдын насилинен келген бай жана күчтүү чоң жөөт уруусу болгон. Мадинага 2 сааттык аралыкта, Мекке жолундагы бекем чептүү калаада турушчу. Расулу Акрам менен түзүлгөн келишимдеринде алардын исламият менен мусулмандарга каршы иш кылбоо, мындай иштер боюнча душмандарга жардам бербөө, өзгөчө кун төлөөдө жардам берүүлөрү каралган. Бирок буга карабай, курайш мушриктери жана Мадина мунафыктары менен жең ичинен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, биргелешкен иш алып баруу аракетинен баш тартышкан жок. Атүгүл Ухуд согушунан кийин мушриктер жана мунафыктар менен байланышын андан бетер күчөтүшкөн. Мурда айтып кеткенибиздей, сахабалардан Амр бин Умайя, пайгамбарыбыздан кол тийбестик убадасын алган Амир уруусунан эки кишини жаңылыштык менен өлтүргөн. Надыр уулдарынын жөөттөрү кол койгон келишимге ылайык, бул эки киши үчүн төлөнө турган кундун бир бөлүгүн алар чыгарышы керек эле. Расулу Акрам үлүшүнө түшкөн кун өлчөмүн сураш үчүн жана келишимге канчалык бекем экендиктерин билүү максаты менен жанына Азирети Абу Бакыр, Азирети Умар, Азирети Али, Азирети Зубайр бин Аввам, Азирети Талха бин Убайдуллах, Азирети Саад бин Муаз жана Азирети Худайр разиаллаху анхуларды алып, алардын журтуна жөнөдү. Жөөттөр алгач пайгамбарыбызга оң мамиле көрсөтүп, күлүп жайнап тосуп алышты. Атүгүл ошол жакка чейин келгендерине ыраазы болгондорун, аларга түшкөн милдетти орундатарын ачык билдиришти. Пайгамбарыбыз сахабалары менен бир үйдүн дубалынын түбүндө орун алышты. Пайгамбарыбызды сыртынан жакшы тосуп алгандай көрүнгөн жөөттөр четке чогула калышып, өз ара акылдаша башташты: «Силер бул кишини азыркыдай сонун шартта таба албайсыңар. Дароо могул үйдүн тамына чыга калып, үстүнө чоң таш ыргытып, жанчып кутулалы», — дешти. Анан: «Бул ишти ким кылат?» — деп бири бирин карашты. Арасынан Амр бин Жыххаш аттуусу ортого чыгып: «Бул ишти мен кылам», — деди. Аңгыча башчыларынын бири Саллам бин Мишкам сөз алды: «Эй, коомум, бир жолу сөзүмдү уккула, андан кийин укпай деле койгула», — деп сөзүн баштады. «Аллахка касам ичем, мындай ишке кирише турган болсоңор, аныңар ага вахий менен дароо билдирилет. Антсек, өзүбүзгө эле убал, анын үстүнө бул кылганыбыз менен келишимди бузган болобуз. Келгиле, мындай чечимден баш тарталы. Эгерде бул ишти кылып койсок, жөөттөрдүн тамыры кыркылып, исламият жогорулап, кыяматка чейин уланат. Пайгамбарларга кыянат кылуу менен таанылган жөөттөр айтылганга көнбөй, чечиминен баш тартышкан жок. Милдетти алган Амр бин Жыхаш пайгамбарыбызга таш таштоо үчүн тамга чыкты. Жабырайылдын кырдаалды пайгамбарыбызга кабарлашы. Так ушул маалда уюштурулган кыянаттуу кол салууну Жабырайыл алейхисалам пайгамбарыбызга кабарлады. Расулу Кибрия кайсыл бир кажети боюнча турмуш болуп, Мадинаны көздөй басты. Сахабалар да кайра келет деген ой менен ордунда отура беришти. Келбегенин көргөн соң, алар да туруп кетишти. Бир жөөттүн коомун эскертүүсү. Жөөттөрдөн Кинана бин Сурия: «Мухаммад эмне үчүн туруп кеткенин билесиңерби?» — деди. Жөөттөр: «Жок, билбейбиз, билсең айт», — дешти. Кинана айта баштады: «Тооратка касам ичем, пландаган кол салууңардын Мухаммадка кабарланганын билем. Өзүңөрдү бекер эле алдабагыла. Аллахка касам ичем, ал Аллахтын расулу, ары пайгамбарлардын акыркысы. Ага уюштурган кутумуңар ага билдирилгенден улам туруп кетти». Силер анын, Харун пайгамбардын тукумунан келишин күткөнсүңөр. Аллах болсо каалаганын тандап жиберди. Биз Тооратта эң акыркы келе турган пайгамбардын туула турган жери Мекке, хижрат жери Ясрип деп эч өзгөртпөстөн жазганбыз. Келе турган эң акыркы пайгамбардын сыпаты ага толук шайкеш келүүдө. Китебибиздегиге дал келбеген бир да жери жок. Андан мурун силер менен салгылаша турган эч ким болбойт. Мен оокаттарыңарды төөлөргө жүктөп, короо жайыңарды таштап, бала бакырыңарды ыйлатып, көчүп кетип жатканыңарды көргөндөй болуп жатам. Келгиле, эки маселеде мага баш ийгиле, үчүнчүсүндө болсо кайыр жок экенин билгиле. Жөөттөр кызыгып, ал кандай маселе экен дешти. Кинана: «Мусулман болуп, Мухаммадтын сахабаларына кошулгула. Ушул жол менен гана бала бакырыңарды, мал мүлкүңөрдү коопсуздукка алган болосуңар, журтуңардан айдалып да чыкпайсыңар». Ушунун баарына карабастан жөөттөр: «Биз Тоораттан жана Мусанын дининен эч качан чыкпайбыз», – деп каршылык сөздөрүн айтышты. Пайгамбарыбыздын Надыр уулдарына «Журтумдан чыгып кеткиле» деген кабар жөнөтүүсү. Надыр жөөттөрү пландаган бул кол салуу аракети алардын исламга жана мусулмандарга дос эместиктерин жана пайгамбарыбыз менен түзгөн келишимге бекем эместиктерин айкынга чыгарды. Мына ушундан улам пайгамбарыбыз аларга чечкиндүү мамиле кылууга өттү. Мухаммад бин Масламаны чакырып, ушул буйрукту берди: «Надыр жөөттөрүнө бар, аларга мени силерге Расулуллах: „Журтумдан чыгып кеткиле, бул жерде мени менен бирге турбагыла. Силер мага ойго келбес кол салуу планын курдуңар. Силерге 10 күн мөөнөт берем. Мөөнөт бүткөн соң көзгө көрүнгөнүңөрдүн башын алдырам» деген буйругун билдириш үчүн жөнөттү дегин. Мухаммад бин Маслама разиаллаху анха Надыр уулдарына барып, Расулуллахтын буйругун айтуудан мурун аларга мындай деди: «Муса пайгамбарга Тооратты түшүргөн Аллах үчүн туура сүйлөгүлөчү. Мухаммад пайгамбар болуп жибериле электен мурун, Тоорат кол алдыңарда турганда, силерге келгенимде, ушул мажлисиңерде мага жөөттүктү сунуш кылганыңарда, Аллахка касам ичем, мен эч качан жөөт болбойм дегенимде, силер: „Динибизге кирүүгө сага эмне тоскоол болуп жатат? Жөөт дининен бөлөк дин жок. Сенин издеген, каалаган, угуп жүргөн ханиф, туура дин ушул. Силерге келе турган пайгамбар ары шарият ээси, ары жоокер да. Көздөрүндө бир аз кызылы бар, Йемен тараптан келет, төө минет, ихрам оронот, аз эттүү сөөккө канаат кылат, кылычы мойнунда ар дайым асылуу болот, сүйлөгөндө ар дайым акылмандуу сүйлөйт» деген жок белеңер? Надыр жөөттөрү: «Ооба, ушуларды айтканбыз, бирок биз айткан пайгамбар ал эмес», – деп каршылык билдиришти. Мына ошондон соң Мухаммад бин Маслама аларга пайгамбарыбыздын буйругун билдирди. Надыр жөөттөрү кылган кыянат аракеттеринин өтө кымбатка түшкөнүн түшүнүштү. Бирок болоор иш болду, берилген буйрукка баш ийбеске арга жок эле. Мухаммад бин Масламага көчөбүз деп камдана башташты. Мунафыктардын башчысынын жөнөткөн кабары. Ушул учурда мунафыктардын башчысы Абдуллах бин Убайдан кабар келип калды. Кабарда мындай деп айтылган: «Мал мүлкүңөрдү, журтуңарды таштап кете көрбөгүлө, калааңардан чыкпагыла. Коомумдан же керек болсо бөлөк арабтардан 2000 киши жардамга жиберем. Акыркы демине чейин катарыңарда салгылашат. Айрыкча Бани Курайза жөөттөрү да силерге жардам беришет». Надыр жөөттөрүнүн эрегишке арсыз чакыруулары. Мунафыктардын башчысы Абдуллах бин Убайдын жашыруун жиберген кабарынан улам Надыр уулдары көчүү пикиринен баш тартышып, пайгамбарыбызга: «Биз журтубуздан кетпейбиз, колуңдан келгенин кыл», – деп кабар жиберишти. Бул деген ачык эле эрегишке арсыз чакыруу болчу. Пайгамбарыбыз бул кабарды алары менен «Аллаху акбар» деп такбир айтты. Мусулмандар пайгамбарыбыздын такбирин коштошту. Саллам бин Мишкамдин Кубай бин Ахтабты эскертүүсү. Надыр жөөттөрүн чоң кооптуулукка сүйрөгөндөрдүн башында Кубай бин Ахтаб бар болчу. Бул киши коомун жубатып, мындай деди: «Көп оокат жеп, чебибизге кирип кетебиз, башкы дарбазабыз менен көчөлөрдү тособуз. Бир жылдык азыгыбыз ансыз да бар, чебибиздеги суубуз да токтобойт». Жөөт башчыларынын бири Саллам бин Мишкам болгон. Ал бул пикирге каршы чыкты: «Эй, Кубай, Аллахка касам ичем, напсиң сени маанисиз, пайдасы жок нерселер менен алдап, менменсинтип, куру кыялга батырууда. Кел, бул иштен кайт. Аллахка касам ичем, сендей эле баарыбыз Мухаммад Аллахтын пайгамбары экенин билип турабыз. Анын сыпаттары да китептерибизде бар. Ага кызганганыбыздан жана акыркы пайгамбардын Харун уулдарынын ичинен чыгаарына үмүт кылганыбыздан улам аны ээрчибей жатабыз. Кел, бизге берилген амандыкты кабыл кылып, журтубуздан чыгып кетели. Мухаммад келсе, чебибизди бир эле күндө курчап алат». Текебер Хубай оюнан кайта турган ниети жок болчу. «Мухаммад бизди курчап тура албайт, бизди жеңүүгө мүмкүн болбой кайтып кете берет. Абдуллах бин Убай мага көп нерсе убада кылды», — деп Салламга каршы чыкты. Саллам тандалган жолдун кооптуу экенин билгендиктен, эскертүүсүн дагы кайталады: «Абдуллах бин Убайдын убадасы эч нерсеге кепилдик бербейт. Ал сени болгону жарга сүйрөп, Мухаммад менен согуштургусу келип жатат. Бизди согуштуруп коюп, үйүнө барып олтуруп алат». Хубай бин Ахтаб айтылган бүткүл эскертүүлөрдү кулак сыртынан кетирип, акыры өкүнүч менен аяктаар текеберлигинде көшөрүп туруп алды. Надыр уулдарынын курчоого алынышы. Хижраттын 4-жылы, раббиуллавал айы. Расулу Акрам Мадинада ордуна Абдуллах ибн Умму Мактумду калтырып, Надыр уулдарынын журтун карай аттанды. Асабаны Азирети Али көтөрдү. Расулу Акрам асыр намазын Надыр уулдарынын бакчасынын ичинде окуду. Андан соң аларды курчоого алды. Надыр уулдары кубаттуу чептерине жашырынышты. Пайгамбарыбыз аларга буйругун дагы бир жолу кайталады: «Мадина аймагынан чыгып кеткиле». Надыр уулдары бул сунушту кабыл кылууну ойлоп да коюшкан жок. «Сенин сунушуңдан көрө өлүм артык, өлсөк да сунушуңду кабыл кылбайбыз», — деп кудум эле эрегишке чакырып жатышты. Эми алар менен согушуудан бөлөк жол калган жок. Бирок кубаттуу чептерине калкаланышып, чыгууну ойлошпогондуктан, салгылашуу кыйла кыйынга тураары анык эле. Ушул себептен Расулу Кибрия салгылашууну туура көргөн жок. Аллахтын уруксаты менен план түздү. Эң жакынкы жөөт үйлөрү менен чептерин жыгып, курма бактарын кыйып өрттөөгө буйрук берди. Бул аракет душмандын чыдабай сыртка чыгып салгылашууга түртмөк. Үйлөрүнүн уратылганын, курма бактарынын кыйылып жыктырылганын көргөн жөөттөр: «Эй, Мухаммад, сен бузгунчулукту, талкалоону айыптап тыяр элең, эми эмнеге жаш курма бактарды кыйдырып, өрттөтүп жатасың?» — деп кыйкырышты. Өмүрүн бузгунчулукта өткөргөндөр эми бак кыюунун бузгунчулук болоорун айтып жатышты. Бул кыйкырыктары бир топ мусулмандарды ар-сарга салды. Ушул боюнча мынабу түшкөн аяты карима маселени айкын кылды: «Силер кайсы бир курма багын кыйып же тамырын сыртта калтырган болсоңор да, бул аракетиңер ара бузуу үчүн эмес, бир гана Аллахтын уруксааты менен фасыктардын айласын кетириш үчүн гана». Хашр сүрөсү, 5-аят. Аяты кариманын түшүрүлүшү менен мусулмандардын олку солкусу, кабатырлануусу жоюлду. Бул окуя менен аяты каримага таянып, согуштун талабы менен жаш дарактын баардык түрү кыйылуусу мубах, уруксаат болгону аалымдар тарабынан белгиленген. Мунафыктардын жөөттөргө «Айтканыңардан кайтпагыла» деп кабар жөнөтүүсү. Курчоо уланып жатты. Ушул маалда баш мунафык Абдуллах бин Убай баш болуп, бир топ мунафык Надыр жөөттөрүнө: «Эгер мусулмандарга туруштук берип каршы чыксаңар, биз силерди аларга бербейбиз. Силер салгылашсаңар, биз да силер менен жанаша салгылашабыз. Силер журтуңардан айдалсаңар, биз да силер менен чыгып кетебиз», — деген кабар жөнөтүштү. Надыр жөөттөрү мунафыктардын бул сөзүнө ынанышып, дагы бир топко чейин каршылык көрсөтүштү. Курандын ачыктоосу. Кылган иши бөлүп жаруу болгон мунафыктардын бул аракети Курани Каримде мындай айтылат: Китеп ээси ошол каапырлык кылган туугандарына: «Ант берем, эгер силер журтуңардан чыгарылсаңар, биз да сөзсүз силер менен бирге чыгабыз. Силерге каршы чыккан эч кимге эч качан багынбайбыз. Эгер силер менен салгылашса, сөзсүз түрдө силерге жардам беребиз», — деген ошол мунафыктарды көрбөдүңбү? А чындыгында алар күмөнсүз жалганчы экендиктерине Аллах күбөлүк кылат. Ант болсун, алар чыгарыла турган болсо, мунафыктар алар менен бирге чыгышпайт. Эгер алар салгылашууга кабылышса, булар аларга жардам беришпейт. Жардам берген күнү да момундарга туруштук бере алышпай, бурулуп качышат. Ары эч бир жерден жардам көрө алышпайт. Хашр сүрөсү, 11, 12-аяттар. Багынууга мажбур болуп жан суугалоо. Мухассар айынын 15-күнү Абдуллах бин Убай жана башкалары убадалашкан жардамдын келбегенин көргөн Надыр жөөттөрү багынуудан бөлөк арга табышпай, жан сууга сурашты. Пайгамбарыбыз жан сууга берип, эч кимисине тийген жок. Куралдан бөлөк бардык мүлкүн төөлөрүнө жүктөй алышынча жүктөп алып чыгып кетүүлөрүнө уруксаат берди. Уруксаат берилгенден кийин 600 төөгө батышынча оокат соокаттарын жүктөштү. Мадина аймагынан чыгып кетип баратып, талкалоодон соо калган үйлөрүн мусулмандар жашабасын деп жыгып салышты. Баштарына келген бул окуяга кайгырбаганын көрсөтүш үчүн аялдары эң кымбат кийимдерин кийинишип, жасалгаларын, зер буюмдарын тагынып алышкан. Шылдырак кагышып, чоору тартышып, Мадинадан чыгып кетишти. Бир бөлүгү Шамга, экинчиси Хайбарга, үчүнчүсү Йемен тарапка кетишти. Булардын айдалышына мунафыктар жашыруун аза күтүштү. Артта калган мал мүлк. Надыр жөөттөрү көптөгөн кыймылсыз мүлк, курма бакчаларды, эгиндерди, кой эчки уй жылкы жана башка бир далай буюм тайымдарды таштап кетишти. Айрыкча 50 зоот, 50 туулга, 340 кылыч калды. Ушул мүлктүн баардыгы исламдын мүлкү катары түздөн түз пайгамбарыбызга караштуу болчу. Анткени согушпай, төө атты чуркатпай колго киргизилди. Бул мүлккө фай деп айтылат. Фай дин душмандарын жеңүү аркылуу эмес, айдап чыгуу аркылуу же болбосо жизия салыгын төлөө шарты аркылуу келишилген тынчтыктан пайгамбарыбызга Аллах тарабынан бөлүнгөн мүлк. Пайгамбарыбыз бул мүлктү каалагандай бөлүштүрүп сарптай алат. Курани Каримде бул боюнча мынтип ачыкталат: Аллах алардын мал мүлкүнөн пайгамбарына берген фай тууралуу айтсак, ал олжого силер ат да, төө да минип барган жоксуңар. Бирок Аллах кааласа, өз элчисин кимдин үстүнө болсо да үстөм кылып коет. Аллах баардык нерсеге толугу менен кудуреттүү зат. Мадинанын жергиликтүү калкы ансарлар мухажирлердин тиричилик камын өз моюндарына алышып, аларды мал мүлкүнө орток кылышкан. Ушундан улам Расулу Кибрия бул олжону мухажирлерге гана бөлүштүрүп, ансарлардын жүгүн жеңилдеткиси келди. Бул үчүн ансарларды чакырып: «Кааласаңар, Аллахтын мага берген Надыр жөөттөрүнүн мүлкүн мухажирлер менен ортоңордо бөлүштүрөйүн. Мухажирлер мурункудай эле үйүңөрдө жашап, мүлкүңөрдү пайдаланууну улантышсын. Жок дей турган болсоңор,. Бул мүлктү мухажир бир туугандарыңарга гана бөлүштүрөйүн, алар болсо үйүңөрдөн чыгышсын, мал мүлкүңөр өзүңөргө калсын деп сунуш айтты. Мадиналык мусулмандар чын жүрөктөн: «О Расулуллах, Надыр жөөттөрүнүн мүлкүн мухажир бир туугандарыбызга бөлүштүрүп бериңиз. Алар бүгүнкү күнгө чейин үйлөрүбүздө жашагандай мындан ары да жашай беришсин. Мал мүлкүбүздөн да каалашыңызча алып аларга бериңиз», – дешти. Ошентип жатканда Азирети Абу Бакир ордунан туруп, ансар бир туугандарына ыраазычылык билдирди: «Аллах силерди жакшылыгы менен сыйласын. Аллахка касам ичем, биз менен силердей эч ким жок», – деди. Пайгамбарыбыз: «Аллахым, ансарларды тукуму менен сакта, аларга мээрим кыл», – деп дуба кылды. Мадиналык мусулмандардын бул асыл ниет жана жоомарт мамилесинен улам аларды мактаган төмөнкү маанидеги аяты карима түшүрүлдү: «Алардан, мухажирлерден мурун Мадинаны журт кылып жашаган жана ал жерде ыйманга жеткендер, ансар, аларга көчүп келгендерди сүйүшөт. Аларга берилген нерселерден улам муктаждык туюшпайт. Өздөрү муктаж болуп жатышса да, аларды өздөрүнөн жогору коюшат». Түшүндүрмө: бул мүнөзгө исар деп айтылат. Кишинин өзү муктаж болуп туруп, башка тууганынын муктаждыгын алдыга коюу дегенди билдирет. Башкача айтканда, кишинин дин кызматындагы тууганын өзүнүн жеке кызыкчылыктарынан жогору коюу, мейли абройдо болсун, мейли атак даңкта болсун, мейли элдин көңүлүн өзүнө бурууда болсун, атүгүл айрым материалдык пайда көздөлүп, напсине жаккан учурларда да. Ислам тарыхы исар мүнөзүнө тиешелүү окуяларга абдан бай. Түшүндүрмөнүн аягы: ким напсисинин мал мүлккө болгон ач көздүгү менен сараңдыгынан сактанса, тилегине жеткендер мына ошолор. Хашр сүрөсү, 9-аят. Нурданган Мадинанын жергиликтүү калкы, ансары кирам, бул мамилелери менен пайгамбарыбыздын дагы, Аллах Тааланын дагы ыраазылыгын тапкан болушту. Мындан улам пайгамбарыбыз да Надыр уулдарынан калган олжо мүлкүн Аллах Тааланын аяты каримасында сунушталгандай мухажирлерге гана бөлүп берди. Муну менен аларды ансарлардын жардамына муктаж болбогон абалга келтирди. Пайгамбарыбыз мухажирлерден тышкары ансарлардан жардамга муктаж Абу Дужана менен Сухайл бин Хунайфка да өтө жакыр болгондуктарынан улам айрым нерселерди бөлүп берди. Затуррика казаты. Хижраттын 4-жылы, жамазиаллавал айы, биздин замандын 625-жылы. Надыр жөөттөрүнүн Мадина аймагынан айдалышынан 2 айдан кийин Анмар жана Салап уулдары урууларынын мусулмандар менен салгылашуу үчүн топтолушканы Мадинага угулду. Пайгамбарыбыз дароо камданып, 400 же 700 мужахид менен Мадинадан чыгып кетти. Затуррика деген жерге чейин илгерилеп барып, ал жерде өргүдү. Мушриктер мужахидтер менен салгылаша алаарына көздөрү жетпей, тоонун башына чегиништи. Артта бир эле аял калып, анысы да туткундалды. Расулу Кибрия бул жерде бир аз убакыт күттү. Бешин намазынын убактысы киргенде, мушриктердин кол салуусунун кооптуулугунан улам салаты хавф, кооптуу учурда кезектешип окулган намаз ушинтип айтылат, салаты хавф, башкача айтканда, кооптуу абалда намаз окушту. Бул намаздын окулуш таризи Ниса сүрөсүнүн 101-, 102-аяттарында көргөзүлгөн. Эң кооптуу учурларда да Расулу Кибриянын жамаат менен намаз окушу бизге жамаат менен намаздын окулушу канчалык маанилүү жана зарыл экенин ачык сабак берүүдө. Бир мужиза. Затуррика жүрүшүндө болчу. Сахабалардан Улба бин Зайд төөкуштун үч жумурткасын таап келди. Расулу Акрам: «Эй, Жабир, буларды алып бышыр», – деп буюрду. Адирети Жабир жумурткаларды бышырып, табакка салып келди. Пайгамбарыбыз менен мужахиддер ошол үч жумурткадан тойгончо жешсе дагы, жумурткалар табакта азайбай, ошол боюнча турганын көрүштү. Аллахтын момундарга мээрими. Ошол эле Затуррика казатында сахабанын бири куштун балапанын таап келди. Балапандын ата же энеси аны куткаруу үчүн жанын сайып, сахабанын колдорун чапчый атырылып атты. Сахабалар буга айраң таң болуп жатканга, Расулу Акрам төмөндөгү үлгү сабагын берди: «Балапанын куткаруу үчүн жанынан кечип, колуңарга атырылган кушка таңданып жатасыңарбы? Аллахка ант, Раббиңердин силерге болгон мээрими менен сүйүүсү могул куштун мээрими менен сүйүүсүнөн көп эсе артык». Төөнүн арыздануусу. Пайгамбарыбыз мужахиддер менен бирге Затуррикадан чыгып, Мадинага бараткан. Харра деген жерге келгенде, бир төөнүн Расулу Кибриянын жанына жүгүрүп келип, салам берген таризде чөгүп, мойнун алдыга сунуп сүйлөшкөнү көрүндү. Мужахиддер бири бирин таңдана каранып жатышканда, пайгамбарыбыз: «Бул төө эмне дегенин билесиңерби? Бул төө ээсинин көрсөткөн зулумуна арызданууда, аны көп жылдан бери иштетип, эми болсо мууздагысы келгенин айтып жатат», — деди. Андан соң Жабир бин Абдуллахка төөнүн ээсин таап келүүнү буюрду. Азирети Жабир: «О Расулуллах, төөнүн ээсин тааныбайм», — дегенде, «Төө сени ээсине алып барат», — деди. Чынында эле төө пайгамбарыбыздан буйрук алгансып, Азирети Жабирдин алдына түшүп, ээсине алып барды. Азирети Жабир айтат: «Мен төөнүн ээси менен Расулуллахтын жанына келдим. Расулуллах ал менен төө тууралуу сүйлөштү. Төөнүн айтканы туурабы?» — деп сурады. Төөнүн ээси: «Ооба, о Расулуллах», — деди. Казаттын аталышы. Бул жүрүшкө катышкандардын баардыгы жөө болуп, таш тикенек баскан жылаң аяк, буттары бырчаланып, тырмактары түшүп, буттарын кездеме менен орогондорунан улам бул казат Затуррика деп аталганы булактарда айтылган. Анткени рика — руканын көптүк түрү, рука болсо кийим жамачу кездеме. Абу Муса аль Ашари бул боюнча мындай дейт: «Расулуллах менен казатка чыктык. Бир эле төбөбүз болгон, кезектешип миндик. Барып барып тамандарыбыз тешилди. Менин да эки таманым тешилип, тырмактарым түштү. Ошон үчүн буттарыбызды кездеме менен ороп жаттык. Мына ошондуктан бул жүрүш Затуррика казаты деп аталды». Расулу Акрамдын береке мужизасы. Ансарлардан Азирети Жабирдин атасы Абдуллах бин Амр бин Харам Ухудта шейит болгон. Артында алты кызы жетим калып, кыйла карыз да бар эле. Карызынын аласалары жөөттөр болчу. Абдуллах бин Амрдын курманын түрү өскөн эки бакчасы болгон. Бирок андан чыккан мөмө карызды жаба алмак эмес. Бир эле жөөткө 30 төөнүн жүгүнчөлүк курма карыз болчу. Курма терчү мезгил келгенде, жөөттөр аласаларын сурап, Азирети Жабирди кыстай башташты. Азирети Жабир аларга курма бакчасынын бүткүл түшүмүн берүүнү сунушташса дагы, кабыл кылышкан жок. Мындан улам Азирети Жабир Расулу Акрамга барып: «О Расулуллах, билесиңер, атам Абдуллах Ухуд күнү шейит кеткен. Артында көп карызы калды. Аласачыларга курма бакчалардын бүткүл түшүмүн сунуштасам дагы, кабыл кылышкан жок», — деп, бул жагдай боюнча мээрим кылып жардам беришин суранды. Расулу Кибрия аласачыларга Абдуллах бин Амр бин Харамдын курма бакчасынын бүткүл түшүмүн алып, карыздарын өчүрүүлөрүн сунуштаганда, алар мындайча жолошподу. Аласалуулар пайгамбарыбыздын карыздын бир бөлүгүн быйыл, экинчи бөлүгүн эмки жылы алгыла деген сунушуна дагы көнүшкөн жок. Мындан улам пайгамбарыбыз Азирети Жабирге: «Сен бара бер, мен эртең шашке маалында жаныңа келем», — деди. Эртеси күнү Азирети Абу Бакыр менен Азирети Умарды кошо алып, Азирети Жабирдин курма бакчасына барды. Ага: «Барып курмаңды терип, Жаман жакшы кылып сортто да, бүткөн соң мага кабар бер», — деди. Азирети Жабир дароо буйрукту орундатып, ааламдын сыймыгы пайгамбарыбызга кабарлады. Азирети Жабир аласачыларды да чакырды. Алар пайгамбарыбызды көрө салып, талаптарын кайрадан айта башташты. Расулу Кибрия азиреттери үймөктөрдүн эң чоңун үч тегеренип дуба кылды да, Азирети Жабирге: «Аласачыларды жаныма чакырчы», — деди. Аласачылар келди. Карыздары курма үймөктөрүнөн өлчөнүп бериле баштады. Карыз толугу менен төлөндү. Азирети Жабир разиаллаху анха көргөнүн мындай баяндайт: «Аллахым, атамдын карызы төлөнсө эле болгону. Аллахка касам ичем, карындаштарымдын жанына бир даана курма менен эле барганга ыраазы болмокмун. Бирок Расулуллах бүткүл аласачыларга курмаларын берип бүтсө да, бир да курма кемибегенин көрдүм». Аласачы жөөттөр бул окуядан эстери ооп, айраң болушту. Бул Расулу Кибриянын ап ачык мужизасы болчу. Бадрул Мавит казаты. Хижраттын 4-жылы, шабан айы, биздин замандын 626-жылы. Мындан мурун айтылгандай, Абу Суфян Ухудтан кетип баратып, мусулмандарга: «Силер менен эмдиги жылы Бадрда кездешели», — деген. Азирети Умар болсо Расулуллахтын буйругу менен: «Болот, иншаллах, ал жер биз менен силердин салгылашаар жерибиз болсун», — деп жооп берген. Ухуд согушунан бир жыл өткөн. Расулу Акрам берген сөзүн орундатыш үчүн согуш даярдыктарына киришти. Ушул эле маалда Курайш башчысы Абу Суфиян да согуш даярдыктарын жүргүзүп жатты. Бирок ошол жылы Меккеде ири каатчылык өкүм сүрүп жаткан. Ушул себептен Абу Суфиян элди үгүттөгөнү менен ичинен согушууга ниети жок болчу. Абу Суфияндын тапкан амалы. Бадрга баруудан баш тарткысы келген Абу Суфиян пайгамбарыбыздын да мусулмандар менен ал жерге баруусуна тоскоол болгусу келип, аны ишке ашыруунун жолун издеп, мээси чыңалып турду. Ошол маалда али мусулман боло элек Нуайм бин Масудка Меккеде жолугуп калды. Нуайм Меккеге умра кылуу үчүн келген. Абу Суфиян: «Эй, Нуайм, мен Мухаммад менен сахабаларына Бадрда кездешели, салгылашалы деген сөз бергем. Эми убакыты келди. Бирок быйыл бизди каатчылык, кургакчылык басып отурат. Мындай жылдын бизге пайда батасы жок. Ошон үчүн быйыл Мухаммад менен каршылашкыбыз келбей жатат. Каршылашпасак, эрденүүсүн арттырып коебуз го», — деп тынчсыздануусун билдирген соң, Нуаймга мындай сунушун айтты: «Сен дароо Мадинага кайт. Менин туруштук бергис көп күч топтогонумду билдирип, аларды биз менен Бадрда беттешүүдөн баш тарттыр. Бул ишти аткара алсаң, сага 70 асый төө беребиз». Нуайм дароо Мадинага кайтып келди. Убадаланган сыйлыкка жетүү үчүн меккелик мушриктердин пайдасы үчүн катуу үгүткө киришти. Курайштар абдан чоң кошун топтогонун айта берди. Мунафыктардын катуу аракеттери ар тарапка угулуп, мусулмандардын мушриктерге каршы согушуу дымагы солгундай түштү. Жөөттөр менен мунафыктар бул абалга катуу кубанышып, «Мухаммад эми мусулмандарды бул ниетинен баш тарттыра албайт», — дешип, арсыз кубанып жатышты. Пайгамбарыбыздын кескин чечими. Азирети Абу Бакыр менен Азирети Умар абалды дароо Расулу Акрамга билдиришти. Расулу Акрамдын чечими кескин болду: «Барлыгым кудурет колунда болгон Аллахка касам ичем, убадаланган жерге Мадинадан эч ким барбаса да, жалгыз өзүм барам», — деди. Каармандыкка толуп турган кескин айтылган бул сөздөр мусулмандардын жүрөктөрүндө чагылгандай чагылды. Аллахтын жардамы менен жүрөктөрүнө кирген коркуу менен олку солкулукту бир ирмемде жок кылды. Расулу Акрам ордуна Абдуллах бин Рабаханы өкүл калтырып, 1500 мужахид менен Мадинадан чыкты. Асабаны Азирети Али көтөрдү. Кошуунда 10 гана атчан болчу. Мужахиддер жандарына соода товарларын да алышкан. Анткени бара турган жерлеринде арабтар жыл сайын соода базарын курушат. Жүрүшкө чыгышкан маалы да. Базар мезгилине туура келген. Душман келбей калса, соода сатык кылып кайтышмак. Пайгамбарыбыз кошуну менен Бадырга келип күтө баштады. Бирок душмандардын көрүнө турчу түрлөрү жок. Анткени даярдыгын аяктап, Меккеден чыккан Абу Суфияндын башкаруусундагы 2000 кишилик мушрик кошуну араң эле Маджинна деген жерге келип, ал жерде алдыга бир да кадам жасоого даай албай, саны мусулмандардан көп болсо да, коркушуп, Меккеге кайтып кетишти. Азирети Расулуллах мужахиддер менен Бадырда 8 түн күттү. Соода үчүн базарга келген араб уруулары мусулмандардын күч кубаттарын сактап калгандарын, каармандыгы менен үмүттөрүн жоготпогондорун дагы бир жолу көрүштү. Алардын көзүндө курайыштардын кадыры мына ушинтип түштү. Мужахиддер душмандын келбегенин көргөндөн кийин базарда алыш беришин кылып, эселеген пайда табышты. 8 түндүк күтүүдөн кийин пайгамбарыбыз мужахиддер менен бирге жеңилдеп, кубанып, Мадинага кайтып келди. Пайгамбарыбыз Азирети Умму Салама менен үйлөнүшү. Өз ысымы Хинд болгон Азирети Умму Салама Махзум уруусунан Умайя бин Мугиранын кызы эле. Күйөөсү Абдуллах бин Абдул Асад исламды кабыл кылгандан улам мушриктердин басымы менен зулумуна кабылганда Хабашистанга көчүп кеткен. Көптөгөн курайштын мусулман болгон имишин угуп, Меккеге кайтып келген. Бирок маалыматтын жалган экенин билген соң, зор аракет жасап, Мадинага көчкөн. Хабашистан өлкөсүнө болгон эки көчтө тең Азирети Умму Салама күйөөсү менен бирге болду. Күйөөсү Ухуд согушунда алган жараатынан улам хижраттын 4-жылынын жамазиялахир айынын аягында о дүйнө салды. Жубайы Умму Салама төрт баласы менен жесир калды. Антташуу каалоосу. Азирети Умму Салама күйөөсү тирүү кезинде бир күнү ага: «Укканыма караганда, бейиштик күйөөсү өлгөн бейиштик аял кайра күйөөгө тийбесе, Аллах сөзсүз түрдө аны бейиште күйөөсү менен бирге кылат. Ушундай эле бейиштик аялы өлгөн бейиштик эркек кайра башка аял албаса, Аллах сөзсүз түрдө аны бейиште аялы менен бирге кылат», — деп төмөндөгү сунушун айтты. «Анда эмесе экөөбүз убадалашалы: сен менден кийин аял албайсың, мен да сенден кийин күйөөгө тийбейм, макулбу?» Бирок Абу Салама бул сунушун кабыл кылган жок. «Сен менин сөзүмдү ук, мен өлгөндөн кийин күйөөгө тий», — деп ушул дубаны кылды. «Аллахым, Умму Саламага менден кийин менден да кайырдуу, аны төмөн көрбөгөн, таарынтпаган күйөө насип кыл». Пайгамбарыбыздын Умму Салама менен сүйлөшүүсү. Азирети Умму Салама мурунураак Азирети Абу Бакыр менен Азирети Умардын баш кошуу тууралуу сунушун кабыл кылган эмес болчу. Алардан соң пайгамбарыбыз ага үйлөнүү каалоосун билдирген кабар жөнөттү. Азирети Умму Салама үзүрлүү себеби бар болгонун айтып: «Менин жашым улгайган, анан аябай кызганчаак аялмын, анын үстүнө балдарым да бар, күбө болууга да бир да өкүлүм жок», — деди. Сунушуна бул жоопту берген Азирети Умму Саламага мунусунда пайгамбарыбыз өзү барды да, баш кошуу сунушун дагы бир жолу кайталады. Анан мынтип айтты: «Улгайган аял экениңди айтасың. Андай болсо да, мен сенден бир жаш улуумун. Аял өзүнөн улуу кишиге чыкса, айып эмес. Жетимдердин энеси экениңди айтасың. Билип кой, аларды багуу Аллах менен Расулуна тийиштүү. Кызганчаак аялмын дейсиң. Андан арылууң үчүн Аллахка дуба кылам. Күбө болууга өкүлүм жок дейсиң. Мага ыраазы болбой турган эч бир өкүл жок». Мындан улам Умму Салама жанындагы уулуна карап: «Тур, о Умар, мени Расулуллахка никеле», — деди. Ушинтип Аллах Таала Абу Саламанын каза болушунан мурун: «Аллахым, Умму Саламага менден кийин менден да кайырдуу, аны төмөн көрбөгөн, таарынтпаган күйөө насип кыл» деген дубасын кабыл кылган жана Умму Саламага инсандардын эң кайырлуусуна жубай болууну насип кылган болду. Расулу Акрам менен үйлөнгөндө 44 жашта болгон Азирети Умму Салама хижраттын. 59-жылында 84 жашында каза болду. Жаназа намазын Абу Хурайра разиаллаху анха окутуп, Баки көрүстөнүнө коюлду. Окуганды билген, бирок жазганды билбеген Азирети Умму Салама фыкхты жакшы билгендердин арасында болгон. Расулу Акрамдан 378 хадис риваят кылган. Хижраттын төртүнчү жылынын башка маанилүү окуялары. Ичкиликтин, арак шараптын арам кылынышы. Ичкилик хижраттын төртүнчү жылында Надыр уулдары жөөттөрүнүн журтунан айдалып чыгарылган маалда арам болуп тыюу салынды. Ичкилик үч мезгилде түшкөн аяттар менен арам кылынды. Расулу Акрам Мадинага келгенинде мусулмандарда да ичкилик ичилип, кумар ойнолот эле. Пайгамбарыбыз келгенде андан ичкилик менен кумардын өкүмүн сурашты. Ошондо Азирети Умар да: «О Рабби, ичкилик боюнча бизге так келсе, буйругуңду билдир», — деп дуба кылды. Бир убакыт өткөн соң: «Сенден ичкилик менен кумарды сурап жатышат, айткын: ал нерселерде чоң күнөө да, инсандар үчүн пайдалары да бар, күнөөлөрү пайдаларынан дагы да чоң», — деген маанидеги аяты карима түшүрүлдү. Мындан улам мусулмандардын бир бөлүгү зыяндуулугуна карап ичкиликти таштады, экинчи бөлүгү болсо ичкенин уланта берди. Ошол кезде ичкендердин ичинде кээ бир жагымсыз жагдайлар болуп жатты. Атүгүл сахабалардын бири шам намазын окуп жатып, кырааттан жаңылып, тескери маани келтирди. Азирети Умар кайрадан: «Аллахым, ичкилик тууралуу бизге так келсе, буйругуңду билдир», — деп дуба кылды. Көп өтпөй: «Эй, ыйманга келгендер, мас кезиңерде жана сүйлөгөн сөзүңөрдү түшүнмөйүнчө жана жунуп маалыңарда гусул кылмайынча сапарда жүргөндөрдөн бөлөгүңөр намазга жолобогула», — деген маанидеги аяты карима түшүрүлдү. Бул аят ичкиликти тыюунун экинчи кезегин түздү. Мындан улам мусулмандар: «О Расулуллах, биз намаз убагы жакындаганда ичкилик ичпейбиз», — дешти. Пайгамбарыбыз аларга жооп бербестен унчукпай турду. Мусулмандардын арасында ичкилик ичкендердин саны кыйла азайды. Намаз убагы келгенде Расулу Акрамдын буйругу менен: «Бир да мас намазга жолобосун», — деп кыйкырышчу. Буга карабай бир мусулман кечинде ичип алып намазга келди. Азирети Умар кайрадан: «Аллахым, ичкилик тууралуу бизге так келсе, буйругуңду билдир», — деп дуба кылды. Ошондо ушул аяты карима түшүрүлдү: «Эй, ыйманга келтиргендер, ичкилик, кумар, тигилген таштар жана төлгө жебелери шайтандын кир, жаман ишинен бөлөк иш эмес, ошондуктан алардан качкыла. Мына ошондо корккондоруңардан кутулуп, күткөнүңөргө жетесиңер. Шайтан ичкилик менен кумар аркылуу араңарга кастык жана кек гана салгысы келет, силерди Аллахты эстөөдөн жана намаз окуудан алыстаткысы келет. Ушундай болсо да тыйылбайсыңарбы?» Маида сүрөсү, 90, 91-аяттар. Ушундан соң мусулмандар: «Эми ичкиликтен, кумардан баш тарттык, о Раббибиз», — дешти. Бул болсо ичкиликти тыюунун үчүнчү кезеги болчу. Мына ошентип ичкилик жалпы мусулмандарга арам кылынды. Бул буйрукту уккан мусулмандар үйлөрүндө сакталган бүткүл ичкиликтерди дароо төгүп салышты. Төгүлгөн ичкиликтер Мадинанын көчөлөрүндө селдей акты. Темабызга байланыштуу бир канча хадисти да эскерте кетели. Албетте, Аллах Таала ичкиликке, аны жасаганга, ичкенге, ичиргенге, ташыганга, ташытканга, сатканга, сатып алганга, андан түшкөндү жегенге каргыш кылган. Мас кылган ар нерсе ичкилик саналат жана мас кылган ар ичкилик арам. Кимде ким дүйнөдө дайыма ичкилик ичип, тобо келтирбестен өлгөн болсо, акыретте акыреттик шербетти иче албайт. Ичкилик уммул хабаистир, мындайча айтканда, баардык кирлердин, жамандыктардын энеси. Мас кылган нерсенин көбү да, азы да арам. Азирети Зейнеп бинти Хузайманын каза болушу. Пайгамбарыбыздын жубайы Азирети Зейнеп исламияттан мурдагы доордо. Колунда жокторго, муктаждарды аяп, аябай боорукер мамиле кылганы, аларга дайыма тамак аш жедиргени жана садага берип турганы үчүн Уммул Масакин, мындайча айтканда, мискиндердин, байкуштардын энеси деп таанылып эскерилчү. Расулу Кибрия менен хижраттын үчүнчү жылында Рамазан айында баш кошушкан. Хижраттын төртүнчү жылында Рабиул Ахир айынын аяк жагында 30 жаш кезинде каза болду. Расулу Кибрия жубайынын жаназа намазын окутуп, Баки көрүстөнүнө жерге берди. Пайгамбарыбыздын тирүү кезинде жубайларынан Азирети Хадича менен Азирети Зейнеп гана каза болгон. Азирети Алинин энеси Фатима айымдын каза болушу. Фатима бинти Асад пайгамбарыбыздын атасынын бир тууганы Абу Талиптин жубайы болчу. Баштапкы мезгилдерде мусулман болгон жана Мадинага көчкөн эле. Пайгамбарыбызга бала чагында көп кызмат кылган, аны балдарынан да артык жакшы көрүп көңүл бурчу. Пайгамбарыбыз да ар дайым аны сый менен эстеп, ал акыбалын сурап, зыярат кылчу. Мына ушундай жогорку ахлактуу ислам аялы хижраттын төртүнчү жылында Мадинада Аллах Тааланын ырайымына бөлөндү. Расулу Кибрия ага болгон сый урматы жана сүйүүсүнөн улам: «Бүгүн энем каза болду», – деди. Азирети Али разиаллаху анха: «Апам Фатима бинти Асад каза болгондо, Расулуллах кийип турган көйнөгүн чечип, аны менен кепиндеп, жаназа намазын окуткан», – деген. Расулу Кибрия бул куттуу аялдын көрүнө да түшүп, бир убакытка чейин көрдө жатты. Анан көрдөн чыкты, көздөрү жашка толгон. Мусулмандар: «О Расулуллах, биз мындайды бөлөк кишиге кылганыңды көргөн эмеспиз», – дешти. Пайгамбарыбыз мындай жооп берди: «Абу Талиптен кийин бул аялчалык мага жакшылык кылган эч ким болбоду. Ага бейиш кийимдери кийгизилсин деп, көйнөгүмдү кепен кылып кийгиздим. Көрдөгү жашоосу жагымдуу жана оңой болуш үчүн көрдө жанына жаттым». Мындан соң пайгамбарыбыз ушул дубаны окуду: «Аллах сага мээрим кылсын, жакшылык менен сыйласын. Аллах сага мээрим кылсын, о апам! Сен менин апамдан кийинки апам элең. Өзүң ач туруп, мени тойгуздуң, өзүң кийбей, мени кийгиздиң. Эң жакшы неаматтардан нафсиңди кармап, мага таттырдың. Муну да бир гана Аллахтын ыраазылыгы жана акыреттик мекениңди ойлоп кылчусуң. Аллах тирилтүүчү, өлтүрүүчү, Хай жана Кайюм. Аллахым, энем Фатима бинти Асадты кечиргин, ага далилиңди түшүндүр, кабырын кеңейт. Расулуңдун жана менден мурунку пайгамбарлардын акысы үчүн дубамды кабыл кыл, о мээримдүүлөрдүн мээримдүүсү, улуу Аллахым». Пайгамбарыбыздын небереси Азирети Хусейндин дүйнөгө келиши. Хижраттын төртүнчү жылы шаабан айында Расулу Акрамдын небереси, Азирети Алинин экинчи уулу Азирети Хусейн төрөлдү. Төрөлгөнүнүн жетинчи күнү пайгамбарыбыз бул жагымдуу небереси үчүн акыйка курмандыгына эки кочкор сойдурду, кулагына азан айтып, ысымын койду, чачын алдырды. Небереси Азирети Хасан сыяктуу Азирети Хусейн да пайгамбарыбызга окшочу. Эки небересине тең пайгамбарыбыз: «Аллахым, мен буларды сүйөм, сен да аларды сүй», – деп дуба кылган. Бир күнү Абу Аюб ал Ансари разиаллаху анха Расулу Кибриянын алдына кирип баратып, Азирети Хасан менен Азирети Хусейн алдында ойноп жаткандарын көрдү. «О Расулуллах, сен аларды аябай жакшы көрөсүңбү?» – деп сураганда, пайгамбарыбыз бул жоопту берген: «Кантип жакшы көрбөйүн? Булар менин бул дүйнөдө искеген эки райканым». Зайд бин Сабит азиреттеринин араб, ибрани жана суряни жазууларын үйрөнүшү. Зайд бин Сабит разиаллаху анха хижраттан мурун Авс жана Хазраж урууларынын ортосунда Бугас күнү болуп өткөн салгылашууда. Атасы өлүп, жетим калганда 6 жашта болгон. Расулу Кибрия Бадрда туткунга алынган курайш мушриктеринин материалдык абалдарынан улам кутулуу акысын төлөй албаган ар бирине ансар балдарынын 10дон баласына каттаанытуу шарты менен эркиндик берилерин билдирген. Зайд бин Сабит да ошол кезде окуп жазганды үйрөнгөн ансардын балдарынан болуп, өтө зээндүү болгон. Хижраттын 4-жылы Расулу Акрам ага жөөт жазуусун, башкача айтканда, ибрани жазуусун үйрөнүүсүн буйруп, "Алар жазууларымды өзгөртүшпөйт деп ишене албайм", – деди. Мындан улам Азирети Зайд 15 күндүн ичинде ибраничени өтө мыкты үйрөнүп алды. Расулу Кибрия мындан кийин жөөттөргө кат жазаарда Азирети Зайдка жаздырып, алардан келген каттарды ага окутчу. Бир күнү Расулу Кибрия Азирети Зайдка: "Сүряниче жакшы окуп жаза аласыңбы? Мага сүряниче көп жазуулар келип жатат", – деди. Азирети Зайд: "Жок, жакшы окуп жаза албайм", – дегенде, пайгамбарыбыз: "Андай болсо, аны жакшылап үйрөн", – деди. Бул буйрукту аткарып, Азирети Зайд 17 күндө сүряничени да үйрөндү. Азирети Усмандын уулу Абдуллахтын каза болушу. Азирети Усман Хабашистанга жубайы Азирети Рукия менен бирге көчкөн. Ал жерде бир баласы дүйнөгө келип, ысымын Абдуллах коюшат. Абдуллахты 6 жаш кезинде короз көзү башын чокулап салган. Жүзү менен көздөрү шишип кетип, катуу ооруп калган. Мына ушул оорудан кутула албай, хижраттын 4-жылында жамазиялаввал айында каза болду. Бул небересинин жаназа намазын пайгамбарыбыз өзү окутту. Көргө болсо атасы Азирети Усманды түшүрдү. Абдуллахтын эстелик ташын орноткон Расулу Кибриянын көз жашы акты. Анан мындай деди: "Аллах Таала кулдарынын мээримдүү жана жүрөгү жумшактарга ырайым кылат".